крышкасын мындай ачат экенсиңер. Вообще мен бияка уже 3-4 жолу келип жатам. Анан бүгүн кырс келди, өзүң эле жей бересиңби, бизге деле айтып коюп белеңби дебесиз деп мына сиздерге айтып атам. Мына карап тургула мунун ичинде кандай экенин. Мунун аты гесе самсы экен. Мына мындай болуп туруп, крышкасын ачасыңар. Ачканда көрдүңөрбү? Ичинде мына жумуртка бар, чучугу бар, казысы бар, картасы бар. Самсына карап көрүңөр. Бул острый самсы жейм десеңер, острый эмес десеңер, острый Каракол шаарында, бирок башка жакта көп эле жерлерде самсы жеп көрүп жүрөм, бирок мощный самсы деп ушул жерде айтса болот. Бул жерде келип жеп көрбөсөңөр болбойт. Андан сырткары Ташкент плов бар, самсынын түрлөрү. Айтпай калаган аз калган ройм да, муну карап көргүлөчү. Могу дымдаманы. Дымдама жейм десеңер, мына мунун ичинде. Азыр ичин чыгарып туруп, мына дымдаманын ичи. Мына мощный тукандар менен сөзсүз ушундай дымдама жеп беришиңер керек да. Келип жеп көрбөсөңөр болбойт бул точно. Могул Иссыкульский көчө менен Карл Маркс көчөсүнүн кесилишинде мына могул тандырный самсы деп турат, ушул жерге келсеңер болот. Мына тандырный самсы. Азыркы көрсөткөн тамактардын баары эң кызыгы тандырда жасалат экен да. Азыркы дымдама дагы, самсы дагы бүт ошо тандырда жасалат. Мына могул жерде жасалат, мына кандай болуп туруп. Мына бышыгат кесе самсылар. Самсы тиякта бышыгат. Ну, в общем, ушул жерге келсеңер, табасаңар келип жеп көргүлө. Мага жакты да. Самсылар белгисинде коёт. Буларды тартып коелу. Буягы мына бышканга от күйүп атыптыр. Мына бул жерде мына. Бул эмне самсы? Обычный тамчы самсы. Тамчы самсы, мунун ичинде эмне бар? Чучук ушунда бар, э? Казы самсы да бар, өзүнчө отдельно. Казы самсы, чучук самсы, кесе самсы, кабырга самсы түрү бар экен да. Келе ушул жерге келип самсы жеп кеткиле, мощный самсылар экен.